Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Туугандар, бүгүн 5-сентябрь 2025-жыл. Мен сиздерге жаңы домдун тогузунчу кабатынан сатыла турган, техпаспорту бар болгон квартира жөнүндө маалымат бермекчимин. Ремонттору сонун, биринчи ээси болуп, кудай буюрса, жашайсыздар. Гарнитур орнотулган, килемдер салынган, занавескалар илинген, туугандар. Мына бул бөлмөлөрүнүн көрүнүшү. Биринчи ээси болуп жашайсыздар, туугандар. Санузелдери дагы отдельно, лифт иштейт, эң негизгиси техпаспорту бар. Эми жүрүңүздөр, сиздерге келүү жолун түшүндүрүп берейин. Дареги мен турган жер, туугандар, бул Черемушка. Сулайман Групп курулуш компаниясы курган жаңы домдун алдында турам. Сатылуучу квартирабыз биринчи кабатында жайгашкан. Караңыздар, өтө сонун болуп кокоюп бүткөрүлгөн. Анан жакшы жери, охрана воротасы бар. Бул жакта детский площадка, скамейка, прожектор, жашыл зона, бүт баардыгы ушул жаңы домго тиешелүү. Мына жак мусоркана, трансформатор, очок, самор, баардыгы ошол жакта, парковочный местолору кенен. Так, мен айткан подъездге кирип, сиздер тогузунчу кабатка чыгасыздар. Жакшы жери, мына лифттен чыкканда мына туштагы квартира, туугандар. Эшикти ачып киресиздер. Аянты 73 квадрат метр, мындай көп деле чоң эмес. Техпаспорту бар. Коммуникация боюнча айта турган болсок, суу, свет, газ, отопление баардыгы бар, иштейт, туугандар. Эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардыгы калат. Бул жака күзгү жасалган, сонун болуп, освещениясы менен. Могул жака шкаф жасалган, туугандар, сонун болуп турат. Анан санузелдер отдельно. Бул жак болсо ошо спальный болуп калат. Занавескаларды илип коюптур под заказ, радиаторлор орнотулган. Бул жак ТВ зона. Жакшы, лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Негизи азыр квартира издегендер өтө көп, өзүңүздөр билесиздер. Так, бул жак болсо мына кухонный гарнитур, мындайча айтканда, кухня. Занавескалар бул жака дагы илинген, радиаторлор бар, газ бар, сонун. Ремонтуна деле сөз жок. Аянты 73. Так, бул жак болсо конок бөлмө. Айнек терезелери панорамный. Бул жак болсо ошо ТВ зона, гостиныйдынча баардыгы сонун. Кладовка мындай кылып, до потолка сонун кылып шкафчик жасатып аласыздар бул жака. Сонун, жаркырайт го өзүнчө эле. Ушул жерден караңыздар, өзүнчө эле жанагындай эмне деп коет эле, кызыл килем сыяктуу эле, сонун болуп турат аурасы. Мага лично жагып атат. Так, бул жак болсо ванна, Аристон, баардыгы бар экен, полудубал, кафель. Эми бул жак ажаткана, унитаз, бүт баардыгы бар. Аянты 73, техпаспорт бар, тогузунчу этаж, аянты 73. Ар бир квадрат метри, туугандар, 970 доллардан бааланды. Өтө сонунба, өтө сонунба, туугандар? Азыр себеп дегенде, жаңы ремонт кылып туруп 1000 доллардан жогору сатат көбүчө. А бул жерде ээси 970 доллардан баалап атат. Эй, кеми болсо керек, дагы сүйлөшүп көрөсүздөр. Ээсинин номери экранда жазылуу. Баарыңыздарга ийгилик. Санузелдер отдельно, гостиный, кухня, бул жак болсо спальный.